Баткен райондагы жаңы жер айылынын тургундары негизинен дыйканчылык менен алектенишет. Негизги киреше булактары катары кара тамеки өстүрүп, аны сатуудан пайда табышат. Деген менен бул аймакта суга суунун жетишсиздиги дыйкандардын мээнетин текке кетирбей койбойт экен. Суунун айынан талаш тартыштар да орун алып келген. Бул жерге суу жетиш кыйын, таңкыс. Суу чындыгында таңкыс. Түндөлөрү барып 5-6 километр жерден буруп келебиз өзүбүз. Бул анын талаш, негизинен талаш. Очередь менен 3 күндө бир очередь келет. 2 сааттан берет, мисалы үчүн мен 2 гектар жериме мисалы үчүн 2 саат суу берсе, 2 гектар жерди суугарайм албайм. Успет этпейм. Бир новатта 3-тен 1 суугарса, бир новатта дагы 3-тен 1 ушантып суугарам. Суга суунун таңкыстыгы суу чарба кызматкерлерин да түйшүккө салып келет. 12 сааттык жумуш убактысы көпчүлүк учурда сутка бою да уланат дешет. Анткени суга суу мезгилинде аз өлчөмдөгү сууну жеткирүү алардын милдети. Кандай болбосун акчасын төлөгөн дыйкандардын эгинин кууратып албоо зарыл. Айылда 100% канчылык кылабыз биз. Бардыгы ушу жер менен тирикчилик кылабыз. Бала бакыранын жер менен багабыз. Ошондукка байланыштуу мына мен мурап болуп иштейм, саат 8'ден 8'ге кетип менде эс алышым керек. Мен күргүлү сутка жүрөм берде. Түн күн уктабастан суу айдайбыз. Ошондо да жеткизе албай жатабыз да сууну. Ошондон эл суудан кыйналып атабыз. Мына бизде суу начар болгондон кийин дыйканчылыктарыбыз начар болот. Дыйкандардын суга сууга болгон көйгөйү 2022 жылы Кытай тараптын берген грантынын негизинде чечилүүсү айтылууда. 3 жыл аралыгында 36 чакырым узундуктагы канал курулуп, 4 кубтан ашуун сыйымдуулуктагы суга суусу тартылат. Буга райондун аймагындагы Дара жана Төрткүл айыл өкмөттөрүндө 1200 гектар дың жер өздөштүрүлүүсү күтүлүүдө. Өкмөттүн туруктуу өнүктүрүү программасынын бул да бир бөлүгү. Элдерге азыр ирригация маселеси боюнча 1200 гектар жерге суу аянты көбөйөт. Жер аянты көбөйөт. Муну эгерде биз тамчылатып суу эгетиран кылып эккен болсо, азыр көбүнчө ошондой. Андан да көп болот. 420 миллион сомго 12 чакырым 2,5 куб сыйымдуулуктагы эски канал кеңейтилип, 4 чакырым магистралдык канал курулат. Мындан сырткары 30 чакырым узундуктагы эчки чарбалык каналдардын курулушу мерчемделген. Бул иштер 2040 жылга чейинки туруктуу өнүктүрүү программасынын алкагында жүргүзүлөт. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен.